Не, пакет таратып атасыңар. Пакет? Не машинада? Машинаны ашсаң атсаңдар. Мына өнүгүн агитатору Гүлмира эже. Мына Зола эже. Мирла, мына. Кандай? Не пакет таратып атасың? Пакет, помощь, мына көрү. Наурызга, кече ал. Кандай наурызга? Шайлоо маалында вообще пакет таратса болбойт го. Шайлоо эмес, Мирла, бир жерде адам. Жүр көр кандай инвалидка бергенибиз. Бизге шайлабай турган кім бар эт ал. Ишенбесең. Жок, шайлоодон кийин таратпайсыңарбы? Э, наурызга дедик, наурызга. Мирлан, бир жердеги адам уят эмес. Сен документиң бер давай. Ой, бул такси го, уят эмес. Эмне кылайын таксиси? Мына. Ушунча пакетте. Мына ичинде. Кошуна болуп айын ушундай акмакчылык кыласыңарбы? Э, бардыңарга айтылды го, бул шайлоодо пул тараткан деле. 11-инде го. Алган деле кармалат деп. Жооп берет мыйзам боюнча. А мухабатты же? Уят эмеспи, Мирлан, бир жердеги адамбыз. Жүр кошо баргын кимге бергенибизди көрөсүң. Кимге бергениң эмне го? Шайлоочуга бересиңер, каркатасыңер. Шайлоочу эмес, сен Курманбек аке шайлабайт дейин акыр мен. Мында балачакка болгон эмес, кой мен. Сен кайсы такси, сен эмне иштейсиң штабта? Штабта иштейсиң? Же сен заказыңды чакырды? Тулбар. Тулбар, мен эже мен крайний болгон. О, Верки каяка кетип калды? Мына өнүгүнүн штабы. Шуну пайладык. Но пакеттерин түшүрөт. Түшкүлө. Эмне жооп бересиңер да азыр эми? Мына. Жооп бериште эмес, сен уятка шу алып кетпей. Мына запасатта бир погло болгусу. Курманбекти жооп берсе кандай үйдө жашайт? Кандай? Советтин. Например, ошо сенин шайлоочу. Токтосоңуз, ага жазылган. Өнүгүнүн советтин агитаторусуз, туурабы? Туурабы, туура эмеспи? Ой, Мирлан, достал вот тебя.